Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 13 февраль 2025 жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Саат айта кетсек, 9дан 51 өттү. Өтө чоң сүйүнчү. Буюрса, достор, сүйүнчүнүн ордуна ушу биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз, буюрса, ушул март ичи 50 000 подписчик бололу, албетте, сиздердин жардамыңыздар менен. Буюрса, бирден лайкты басыңыздар, комментарий коюп, пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, рубль жакын күндө бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Ал эми бүгүнкү рубль канча болуп калды? Финансовый кризис банкта болсо 0,922, сатып алуу болсо 94,5 сатуу, доллар 87,30, евро 90 сом 20 тыйын, казак теңгеси болсо 0,122. Казак теңгеси дагы көтөрүлүп баштады, евро дагы бир аз көтөрүлүп калыптыр. Рубль өтө сонун, жакшы. Буюрса, рубль эми жарат, бирге чыгат деген үмүттөбүз. Ушуга дагы кудайга шүгүр, жакшы, 92ге чыгып калды, буюрса. Ал эми кийинки Капитал банкта болсо рубль болсо 92 экен, туугандар, сатуу 94,5. Кечээ эртең менен 0,905 эле, ал эми бүгүн болсо 92 болуп калыптыр. Буюрса, түштөн кийин 93, 94 болуп калса, жакын күндө бирге чыкса, өтө сонун болот. Туугандар, сөзсүз лайк басып коюңуздар. Кийинки Байчуин банкта 92, сатуу 94,5, доллар 87,30, евро 90 сом 0дөн, казак теңгеси болсо 0,115. Кийинки Коммерческий Кыргызстан банкта болсо 91,5 экен. Коммерческий Кыргызстан банкта 91,5. Баардык банктарда өйдө экен. Доскредо банкта 921 экен рубль. Ал эми кийинки банк Азия банкта болсо эң кымбат жер мына ушул жерде экен, 92,5 экен рубль. Өтө сонун, кудайга шүгүр. Акча алмаштыруучу обменкаларда 92, туугандар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.